Рахматы болсун, саламат болсун, жаннатта жолугалы. واسر إنه عليم بذات الصدور. على هو الذي جعل لكم الأرض من رزقي. وأم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا. مرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم ارحمنا жана алардын катарларында жаткан ооган соруна калыс багыштады, я раббал аламин. Ошол пенде жана дагы пайгамбарыбыздын шафааттарына насип кылгын. Алхамдулиллахи раббил аламин. Көк жайнаган жаз эле, көчө толуп жаштарга көктөм көркөн. Келишти сөөгүңдү, алыс жактан оогандан, ак кепинсиз сөөгүңдү, кара сандык сыңардай. Алып келгендер сөөгүңдү, ачтырбады бугандай, кулпуланып көмүштү, эми кантем, Кудай ай. Коргоп жатып мекенди, өлдү дешти оогандан, бизден башка мекениң болмок беле бугандай. Согуш эмне күйүп жаткан талаалар, ок жаңылган оңдоп жаткан жарадар. Бар, элдик менен дак калтырган баатырларды унутпа. Кол чалып коелу. Рахмат, рахмат. Афганистанда болгон апат 79-жылы башталып, 10 жыл, 89-жылга чейин көптөгөн аскерлерибиздин өмүрүн алган апат менен коштолгондо, ошол учурда Советтер Союзунан 620 миңдей аскер барса, ошонун 15 миңдейи аскер Афганистандан кайтпай калган. Мына мекен тарабынан чакырык болуп, бизден Кыргызстандан, анын катарында биздин Айтматов районундагы аскерлер чакырылып, өзүнүн аскердик милдетин өтөп келген. Бул келечек согуштун изи жүрөктө дайыма так болуп сакталат экен да. Согуш бул жоготуусуз болбойт экен. Мына ошол учурда мекен тарабынан коюлган тапшырманы өзүнүн өмүрүн берип болсо дагы ыйык милдетти так аткарган биздин жоокерлерибизди эскерип отурабыз. Аман кайтып келген биздин мекендештер, мына көкүрөгүңүздөрдөгү медалдар, ордендер, булар пешенетер кан менен келген ошол учурдун белгиси деп билем. Жыл сайын эскерүү кечесин өткөрүп турабыз. Мындан ары эскерүүлөр ушул теория жүзүндө гана жүргүзүлсүн. Биз, кыргыз эли, анын ичинде жашаган биздин мекендештер, биз өзүбүздүн мамлекетибизди толук коргоп алганга мүмкүнчүлүгүбүз жеткен мамлекетте жашап атабыз да. Учурунда кемчилдиктер болбой койбогон, ал кемчилдиктерди убакыттын өтүшү менен толукталып, учурда мамлекетибиз кубаттуу, өзүн өзү коргоого татыктуу мамлекетке айланды. Ал үчүн сиздердин жасаган эрдигиңиздер, сиздер жасаган ошол ыйык милдет бизге сабак болуш керек. Ошол сабакты жаш муундарга дайыма эскерип айтып жүрүшүбүз керек. Мындан ары үй бүлөңүздөр менен аман болуңуздар. Сиздер жасаган ыйык милдет биздин дайыма жүрөгүбүздө сактала бермекчи. Аман болуңуздар. Сиздерди ушул салтанаттарда сыйлуу коногубуз болуп, жакшы сөз, акыл тилек айтып жүрүшүңүздөрдү гана каалаймын. Аман болуңуздар, байрамыңыздар куттуу болсун. Афганистандан чыгарылган күн экен, 15-и. Мына биз да, тажик афган согушунун ардагерлери, бул кечеге катышып атабыз. Тиги согушта кайтыш болгон аталарыбыз, инилерибиз болот биздин, баардыгын ошол бүгүнкү эскерүү кечесинде жаткан жерлери жайлуу болсун. Эми мындан кийин эч убакта өлкөбүздө согуш болбосун, тынчтык болсун, ар дайым жакшылыкта гана Кыргызстаныбыз өзүп өнө берсин. Тынчтык болсун, тынчтык үчүн гана күрөшө берели мындан кийин. 25-декабрында киргизилип, 1989-жылдын 15-февралында чыгарылган. Ушул убакыт ичинде 620 миңдей советтик офицер жоокер кызмат өтүп, жаркын тандалап, бүгүнкү майрамыбызды ыйлап турган Айтматов райондук батальон кызматкерлерине бир кол чаап коюңуздар, майрамыңыздар куту болсун, келиңиздер. Анда эмесе согуш болбосун, ден соолуктарыбыз бекем болсун, элибизде тынччылык, молчулук, токчулук болсун. Мен өзүм куш, эсептөгөн.